Эл ичинде козголгондон арең. Сен жөнүндө андай деп да, мындай деп айтылды окшойт, ачуу, таттуу далай деп. Айтканда эмне? Айнек көзүң өткөн соң арман курган кур сөздү. Таттуу кызы болсунчу деп элинин таттуу бүбү атын койгон ата эне. Таттуу болуп өстүм. Балким, бу да бу тириликтен катаалдыгын билбеген. Сырын сыртка чыгарбаган атпай журт. Кош дей албай шашып калды апкар. Көзгө тартып көрк элесиң, Айпери, жибек мүнөз, пейилиң да акчар. Мөөрдү ойносоң, элин анып мөөр деген. Чынында сен ак мөөрдөн кем белең? Чырай менен, өзүңдөгү мээр менен биздер үчүн, биздин күндү мөөр элең. Өзүң түзгөн элестерде бүрдөгөн, сенин дүйнөң, эмгегиң сиңген эл менен Ала Тоонун тоо суулары токою шыбыр кылып айтып турар жер менен. Шыңгыр күлкүң жүрөк черткен лирадай, акын жазган терең ырдай сыргабай, ажыраган айнектей бир кызынан эл сезимин ким тура алмак ырдабай? Ай чачыбы, күн чачыбы, кайсы гүл таңдын үрүл бүрүлүндө гүлдөгөн, азга туруп анан өзүн таптырбай, ал жашынмак ойнойт экен гүл менен. Сен ошол гүл, гүл болбосоң, нур элең, нур болбосоң, жанга айткысыз сыр элең. Акын сенин элесиңди бир гана теңээр мүмкүн жан жашарткан ыр менен. Түпсүз көлгө чөккөндөй, жазмыш сага артык өмүр эп көрбөй, биздин жээкке азга келген ак куудай, биздин бакка бир күн конгон кептердей. Же табият сага каарын чачтыбы, же тирилик кирдеттиби бир күнүң, карлыгачтай канатыңды бир сермеп, кайтпас закын караңгыга сүңгүдү. Кайсы таң бул, кайсыл үрүл, кай бүрүл, жылт деп өткөн, үлт деп өчкөн бир өмүр? Кыйры кырдуу кыргыз элдей кыртыштан качан эми гүлдөр экен сендей гүл? Качан эми гүлдөр экен сендей гүл? Качан эми гүлдөр экен сендей гүл?